Эмне гана колдонгон жок чынды айткандачы. Ичине бир нерсени ушунча салышкан, арасында колготки дагы салганбыз. Саргайган, сап-сап чөп деп коюрда байла азыр көргөсөй эне. Барытты, барытты, туфли, туфли, барыттат. Эй! Ушунда эле аябай мага жагып атат ушул сөздөр. Өзгөчө, оригиналдуу деген сөздөр кулагыма аябай жакшы угулуп атат. Ошол жака барып идиш жууп киргем. Идиш жууп күнүнө ошондой 50 сом тапчумун. Биз болгону үйдө толтура гезиттер бар болчу. Мен өзүм Каралтадан болом, Каралтадан ата энеме дагы чогултукла дегем. Саламатсыздарбы, урматтуу Говори ТВ маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү, ОБД Лайфхак шоу программасы, ал эми кызматта мен Гүлназ Мединова. Бүгүн бизде студияда сыйлуу коногубуз бар, белгилүү эстрада ырчысы, өзгөчө оригиналдуу үнү менен жалпыбызга таанымал Назель айым. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатчылык. Чоң рахмат. Чындап эле аябай мага жагып атат ушул сөздөр. Өзгөчө, оригиналдуу деген сөздөр кулагыма аябай жакшы угулуп атат. Ушуну көрүп айтып туруңуз. Сиздин да үнүңүз абдан сонун экен. Рахмат. Ал эми сизге байланышканыбызда алгач менеджерме байланышыңыз, анан кийин телефон аркылуу дагы убактымды карап көрөйүн деп көпкө созулбай дароо макулдугуңузду бердиңиз. Негизи эле жашоодо шар жүргөндү жакшы көрөт окшойсуз. Ооба, мен аябай жашоодо чечимдүүмүн. Шак эле баарын чечип салам. Кээде коркуп да кетем. Ай кичине ойлонойун депчи. Бирок сиздин сунушуңузду мен дароо эле макулдугун берген себебим, себеби деген бул биринчиден мага дагы керек, сизге дагы керек. И мага азыркы учурда YouTube актуалдуу болот па, YouTube каналдар абдан жагып атат да. Ошондуктан сиз дагы стилиңиздер түшүндүрүп кеткенде оригиналдуу экен аябай. Ошондуктан мен дароо эле макулдугумду бердим. Рахмат сизге. Анан үнүңүз абдан жакты, ошон үчүн дебейм. Рахмат. Андан кийин чыгармачылыгыңызга кепти бурсак, мынакей буга чейин Кайнене, Күйөө издейм аттуу ырларды жаратып, өзгөчө клиптерди тарттырып жүрөсүз. Негизи эле бул ырларды жаратуу идеясы, андан чыгары клип тартуу иш процесс боюнча жалпы маалымат берип айтып берсеңиз. Чыгармачылык жөнүндө айта кетсем, өзүм ырдаган ырларым обондору өзүмө таандык. Ошону айта кетким келип турат. Сөздөрү болсо ошо чогуу иштешкен, сөз жазган эжекелерим менен, курбугуздарым менен иштешем. Болгону темаларды өзүм тандаймын. Актуалды теманда изденүүдөмүн ар дайым. Ошо анан эмне үчүн мен мындай темаларды тандаган себебим актуалдыкты жакшы көрөм. Мурун эле мындай бир өзгөчө болгондо жагат мага. Бирок өзгөчө болом деп жүрөгүмө жакпаган нерселерди жасабаймын. Ошо анан акыркы ушу жаңылыктардан биз атактуу, таланттуу ырчы, актёр дагы Курал Чокоев экөөбүз бирге дуэт ырдадык. Ырдын премьерасы болгон, андан кийин Кудайдын жардамы менен клиптин премьерасын өткөрүп алдык. Ал ыр тууралуу айта кетсем, обону ошол ырдыкы Ойбой деген атты ырыбыз. Обону Тотомидин Жолдошовго таандык. Атактуу, белгилүү инсан, ырчы обончу. Сөздөрү болсо Мухаммед Кожомбердиев Ментай экен болуп кетет. Өзү Турар Кожомбердиев аябай атактуу акын бар эмес беле, ушунун небереси болуп кетет да. Анан Динара Бейшеналиева эжеке дагы иштешкен ушуларга. Ошондой жаңылыктардан. Жакшы. Клипти тарттык. Кудай буюрса клип дагы мындай тууралуу айта кетсем эмнеси өзгөчө болду. Биз Курал экөөбүз мындай кичине супер герой Бишкек шаарына керекко деп эмне жагынан супер герой позитив бергенге биз позитив берип көрөлүчү деп кайгырбай эле кайгы капаны коеюлу ырдайлы, бийлейли деп биз мюзик леди, а мюзик бой боло алдык да. Тиякта супер геройго. Анан дагы өзгөчөсү бул жакта логотипинде, футболкасында S деген тамга болот. Биздики болсо скрипичный ключ болду. Эмнен белгиси биз позитив, мотивация берейличи, ырдатайлы, бийлетейли, кайгы капаны коеюлу деген ушундой өзгөчө болоюлу деп, баатыр болоюлучу деп анан форма тууралуу айта кетсек, гезит
тен жасалды, эки форма. Мага көйнөк жасалды, куралга шляпа, ага дагы шортики көйнөк жасалды да. Алдагы лайфхакка да кирип кетет да, туурабы? Себеби деген материал жагынан, материалдуу жагынан аябай экономия кылганга биз чечтик, туура келет го деп. Себеби деген актуалдуугу азыр үйдө бар нерсени жасагангачы. Биз болгону үйдө толтура гезиттер бар болчу. Мен өзүм Каралтадан болом, Каралтадан ата-энеме дагы чогултукла деген. Мен дагы алдым үйдөн дагы гезиттерди, тааныштарыман бүт гезиттерди чогултуп туруп эле болгону ошо жасаган эжеге алып барып жасап берди. Болгону скотч кетти, айта кетсем. Скотч, анан монча стопка гезит кетти. Болду. Ошондуктан экономдуу болду да, экономдуу вариант болду. Ал эми ушул клиптерде дагы сиздин ушул кийимиңиз, кирпиктериңиз, чач жасалганыңыз өзгөчө да. А бул жолу кандай болду? Ооба, бул клипте эмнеси менен кызык болду? Баары эле мисалы үчүн Аяй кайнене деген клип чыккандан кийин мындай кирпик кыз сыяктуу таанылып калдым да, кичине болсо дагы. Анан кирпиги жок болгондо мени көп киши тааныбай калат да. Анан бирок ал болгону кирпик такканым образ үчүн да болчу. Ал чынында айта кетсе съемка учурунда эле тагынам. Себеби деген абдан ал оор. Ошондуктан эч качан аны күнүмдүк жашоого колдонбоңуздар, урматтуу достор. Анан эмкисинде эми бул бир тепкичтен өттүм, анан кийин изденүүдө болуп турбайбы? Ар дайым чыгармачыл инсанчы, анан изденүүдө болуп, анан ойлонуп, бунусунда басымдыкты чачка жасабайлыбы деген бир эме келди да, ой келди мага. Анан курбу кыздарым, курбу досторум мени колдогон, ошо азыркы учурда бир борборубузда салон красоты атын айтсам болобу, болбойбу? Жок, тилекке каршы. Ошо тилекке каршы болбойт экен, ошон үчүн ыраазычылык. Ошолордун мастерлерди Ширин менен Толике ыраазымын. Ошо бир борборубузда бир салондордо жакшы бир стилисттер. Ошол адамдар мага өзгөчө бир жакшынакай чачымды жасап берди. Болгону мындай супер, бизге мындай супергеройдун эмеси келгенде эле сразу мындай чач түс учканда бир учурлар болот го монтуруп, взлеттор. Ошондо чачты мындайыраак учтуураак кылып көрбөйлүбү деп ошол убакта учтуу кылып көтөрүп беришти. Ал көтөргөнүгө көтөрүштү. Эмне гана колдонгон жок чынын айткандачы. Ичине бир нерсени ушунча салышкан, арасында колготки дагы салганбыз. Менин бир съемкадан кийин бир колготким калган кыпкызыл болгон. Ошону байлап, резинкалардын баарын чогултуп байлаганда, анан кийин клипти көргөндөр болсо билегенде анын баары кулап. Себеби деген съемка учуру аябай көпкө созулат да, кармалбай кетип анысы кулап, кайра съемка токтоп, режиссерлор ай жасагыла чачын деп кайра көтөрүп, аны жакшы стилисттер жанымдан чыкпай ошону бүткүчө жанында жүрүштү да, кайра токтотуп съемканы. Куралжы түшүнбөйт, ай эмне токтоп калдык, эмне эле болуп атабыз деп эле карасы чачым түшкөн, бийчилердин баары даярдан жакшы билип атса чачым кулап. Ошондой бир кызыкчылыктар болду да. Ошол чачты мындай өзгөчө болду прическалар. Ошондой бир кирпигиңизчи, кирпигиңиз туурасында жасалга да өзгөчө болду деп айтып кеттиңиз жогоруда. Ооба, кирпик тууралуу бул ойбой аттуу клибибизде кирпикти мен такыр колдонгон жокмун. Ошондой чечимге келгем, себеби кичине эс алууга жөнөткөм кирпиктерди. Азыр учурда ал эс алуу болуп кирпиктер мындай жаңыруу болуп келет дебеймби, жаңы бир дем менен. Буйруса эмки съемкада кудай, азыр даярдык көрүп атабыз. Кудайым буйруса чакан биздин командабыз бар, команда болуп иштейбиз. Азыр даярдык көрүп атабыз, эки ырдын үстүндө иштеп атабыз, эки ырдын үстүндө клип буйруса тартабыз. Ошондо ошол учурга кирпиктер эс алуудан келип калат. Жакшы, тартуу иштерине албетте ийгиликтерди каалайбыз сиздерге. Чоң рахмат. Ал эми ушул чыгармачылык аралашканга чейин эң биринчи иштеген жумушуңуз кайсы болду эле? Кандай жумуштарда иштегенсиз? Мен ошону дайыма эсимде болот да, ушул жумуш дайыма айтам да, мынтип тартынбай эле айтып келем. Азыр айтам. Мен студент болуп келгенде Бишкек шаарында, өзүм Кара Балтадан болом, Кара Балта шаарынан. Анан дароо эле
музыкалык мектепти аяктагам, фортепиано бөлүмүнөн Бишкекке келгенде эле аябай кыялданчумун, мен вокал, эстрадный вокал жагына барып өтөм депчи. Анан биринчи барганда институт искусствка өткөм. Имени Бибисар Бешеналиева ал убакта болчу. Анан кийин бирок вокал бөлүмүнө которулуп кеткем да. Болгондо дагы аракет кылып, бир жыл подкурс окуп, анан бюджетке өтүп кеткем. Ошон кыялдар орундалат деген чын, ошондуктан аракет кылсак баары болот деген чын экен. Анан студент кезде эмне? Эң биринчи ырдаганы же билбесем, же репертуарым жок болсо, кафеде иштейт го азыркылар, азыркы учурда мисалы үчүн. Анан же ырда албайм, же ырым жок анан, бирок иштеш керек кой дегендей, үйдөн тыйын тыпыр сурагандан көрө өзүң иштеп жакшы эмеспи? Анан бир кафени тапкам, студенттер болуп чогуу барып, эме жагында кафе, чоң эле кафе болчу ал убакта, азыр деле иштейт. Ошол жака барып идиш жууп киргем. Идиш жууп күнүнө ошондо 50 сом тапчумун. Болгондо дагы мен сүйлөшүп алгам администратор менен, сабактан кийин келсем болобу десем макулдугун беришкен. Ага чейин келгенче мен идиштер чолуп калчу, идиштер көл болчу. Келип идиштерди жууп кадимкидей эле бош убакта китеп окуп, анан мен жакшы көргөн ошо Джек Лондонду ошол убакта окучумун да. Джек Лондон деген чыгарманы, ой, Мартин Иденди эмесин, рассказы. Анан тиги эмени идиш жатканда кечке маал, саат кечке 6-ларда, 7-лерде дайыма бир бизде музыкант ырдап калчу да. Мынтип угуп, бош убакта чыгып, мынтип карап эле кыялданчумун. Кандай сонун ырдашат. Чындап эле кыялданчумун да, мен да ушуну ырдап калсам депчи, бирок мен үчүн бул бир непостижимо болчу да. Кантип мен буларды аябай эле мындай аябай эле өтө эле городскойлор экен депчи, орусча ырларды ырдап атышат, англисче ырларды ырдап атышат, кантип жатташкан мунун баарын депчи, мен деле бир ырдап алсам жакшы болот эле депчи. Дайыма ойлоно берип анан ушул кафеде ырдап, бирок 50 сом деген кандай чоң акча болчу, чогултуп анан музыканттар менен таанышып калдым. Таанышып анан айтты, мындай диск деген бар дейт, мини диск, ошол жака репертуар топтосоң болот деп туруп, ошол убактан кийин алып ырларды топтоп ырдап кетип калгам. 4 айдан кийинби ырдап баштагам. Биринчи практикага барып жол кремине төлөшчү, анан ушинтип ырдап кеткем кафелерде. Жакшы, ал эми ата энеңиз сизди кайсыл кесиптин ээси болот деп кыялданышчу эле, же болбосо багыт беришчү эле? Менин ата энем, өзгөчө мамам музыкалык мектепке берейли кызымды, мисалы үчүн ал жакта бүт болсо дагы садик, бала бакчада иштеп калат. Бул аял кишине эң керектүү нерсе, балдар менен иштеш керек деп ушинтип мага дайыма айтчу да. Анан ушинтип мен фортепиано бөлүмүн аяктагам. Мен школдон эле айтышчу, ай бул бербейсиңерби музыкальныйга, шыгы бар деп. Анан музыкальныйга алып барышып эле мен ал жактан фортепиано бөлүмүн дагы алып кетип, анан ырдап деле кетчүмүн. Мугалимим Лилия Цой Москвада азыр мени аябай колдочу, музыкальный эме именно эстрада жагында алып барчу да, юный таланты жака, ошо жака деле катышсаң болот деп. Анан хордон берген мугалимдер дагы катышпай окучуңар деп, анан ушинтип ырдап да кеткем да. Анан ошентип өтүп, мына мамамдын дагы бир тилеги орундалды деп айтсам дагы жаңылышпайм да, орун алды. Бала бакчада иштебесем дагы апаке азыр балдар мектебинде иштейм, музыкалык балдар мектебинде вокалдан сабак берем. Жакшы. Ошо бир 8 жыл болду, 8 жыл эмгектенип жатам. Ага, жакшы. Ал эми ысымыңызды, атыңызды ким койду эле үйдө? Менин атымды эң атамдын, папамдын чоң атасы, ай ошону сурап көрөйүнчү, тактап кое туруңуз. Аны тактайын мен, Назгүл деп. Менимче мамам менен папам экөө коюшса керек деп ойлойм да. Ошондой эле көбүнчө. Ал эми кайман атыңызды качан койдуңуз? Ким сунуштады? Өзүңүзгө ушул ат жагабы? Абдан жагат. Сценический псевдонимби, мага абдан жагат. Себеби деген мындай оңой, эсте калат. Назель. Анан кийин мындай
мындай эл деген сөз арабтарда да көп колдонот экен, эл деген сөз француздарда да колдонот экен да. Ошондуктан Европа жагы да колдонот экен, мусульман тарап жагы да колдонот экен. Анан наз деген бир сөз эле менден алынган. Наз чын атым Назгүл. Наз деп калган эл деп кошуп койгонбуз. Ошондой себеби деген биз жакта бек деген сөз көп жерге кошулат го, арабтарда мисалы үчүн эл деген көп жерге кошулат экен, француздарда деле ушундай экен. Ошо буну койгон, мага сунуштаган, айта кетсем, биздин командабызда жашынакай бир бийчи кызыбыз бар. Ошо кызыбыздын сунушу боюнча болгон да. Анан мен дагы ойлонуп, мага да жакты абдан. Ошол учурдан бери назел болуп калдым. Ал эми чыгармачылыгыңызга салым кошкон адамдар болгонбу? Бир канчалык бир деңгээлде спонсорлук кылып, же болбосо өзүңүздүн арабаңызды өзүңүз тартып келесизби бүгүнкү күнгө чейин? Ооба, чынды айтсам, арабамды өзүм тартып келатам, командабыз менен кошо тартып келатабыз. Спонсорлук жардам эч болгон эмес. Болгон эле спонсорлук жардам азыркы учурда мага ушу курбу кызым, курбу досум, ушу чач жагыман, макияж жагыман жардам келет. Бул деле спонсорлук, чынында айтканда. Бул дагы бир каякта каражатты экономия. Алар чын жүрөктөн, бирок жардам беришет. Мисалы үчүн мага эч качан унутпайт, сен кийинкенде мынча акча карыз болосуң деген мааниде эмес. Мындай эле чыгармачылыгыңды колдойбуз, бизге жагат сенин ырдаганың, сенин образың жагат, стилиң жагат, биз сага мындай эле жардам беребиз деп азыркы учурда спонсорлор акырдан кошулду мына. Ошол эле болбосо калганы клиптерди, үн жаздырган жер, костюм тиктирүү, бунун баарын мен өзүм каражатын тапканга аракет кылам. Болгону скидка менен менин досторум сүйлөшүп берет. Арзаныраак кылыпчы, бул жагы мындай кылбайлыбы, арзаныраак кылып ушу командамда иштешкен чогуу адамдар, жакшы инсандар бар. Анан дагы учурда Зарина аттуу, Зарина Закул Кадырбек аттуу курбу кызым мага абдан жакшы мотивация берип, абдан колдогон мени. Аябай жакшы бир деңгээлге да чыгарган да. Аны да айта кетишим керек. Моралдуу жагынан аябай жардам берген. Ошо Назелдин чыгармачылыгын барктап дегендей, колдоп дегендей. Жакшы. Ал эми байкасак, жашоодо дайыма позитивдүү жүрөсүз да, энергияңыз ашып ташып тургандай байкалат. Деги эле эр күнү кайдан аласыз? Анан жашоодо дагы мындай кырдаалдарга байланыштуу эмоционалдуусузбу? Мен мүнөзүм ушундай экен да, бул негизи эле ген окшойт деп мындай шайыр жүрөм да ар дайым. Анан аябай эле ак көңүл экенмин да, мындай бүгүн мисалы үчүн капа болуп калсам, эртеси үч күндөн унутуп коет экенмин да. Анан ар бирибиз деле адамбызда эмоция деген болот. Радость и печаль деп коет. Ал да менде болот. Мен ар дайым эле мондай шайыр болбойм. Бир учурда мен дагы кайгылуу болуп, ыйлайм дагы. Бирок анын баары батылып өтүп кетет. Анан эмоция деген болот, бирок эмоция калдырбашыбыз керек. Сабырлуу болуш керек деп ойлойм. Ошондуктан карманыш керек. Анан бирок шайырмын, чындап эле шайырмын. Көп жерде шайыр болуп жүрөм. Ишенбесеңиздер, мага келгиле. Менен жашап көргүлө, ошону билесиз дебейинби? Точносун. Жакшы, ал эми үйдө кандай апасыз? Үйдө негизи эле мындай дайым эле ойлонуп эле изденүүдө жүрөм. Гурманмын аябай, тамакты аябай жакшы көрөм. Анан любой тамакты жей бербейм. Тилекке каршы мындай өзгөчө тамактар жагат, ар кандай тамак. Ошол себептен андай өзгөчө тамактарды мен азыр жасай элекмин, чын айтайын, калп айтпайын. Ошондуктан кухняда көп, ашканада көп деле жүрбөйм. Бирок эң керектүү нерселерди кожойко кандай нерселер жасаш керек, стандарт боюнча анын баарын жасаганга аракет кылам. Келиңиз анда, Назел айым, бүгүн бизге күнүмдүк турмушта колдонгон кандай лайфхак көрсөтүп бересиз? Мага мындай ой келди да, баарыбыз эле айымбыз. Анан ошондуктан дагы мен алгачкыдагы ыр жөнүндө айта кетсем,
Барата туфли деген аттуурум бар эмес беле. Анан ошол учурда клипке тартып атканда көп туфли колдонгонбуз. Анан азыркы биз күнүмдүк жашоодо бар айымдар үчүн бир ишинекей сунуш киргизет элем да. Биз баарыбыз эми колдонуп эткенбиз. Мына макияжды тез алганга, тазалаганга атайын средствалары бар, э? Ошонун бирин аласыздар. Ал деген крем сыяктуу болот, бирок биздики мындай вода деп котко, мицеллярная вода деле алсаңыздар болот. Бул бетибизди тазалайбыз, бетти гана эмес. Барытта туфли, барытта саргайган сап-сап чөп деп коюрдап эле азыр көргөнсөй, э? Ошол туфлилерди алган, эмнеге мен бул лак туфлисин алдым? Себеби деген буну бат тазалаганга бетти тазалап бүтүп эле даже можно остаткаларынчы мисалы үчүн беттен кийин эле калганда моундай царапиналар болуп калат го чийинди чийиндер болуп анан моундай ар кандай тактар калгандарды жөнөкөй ушул эме кетирет. Кеттик. Саргайган сап-сап чөп, саргайган жол ток бурап, чырылдайт чымчыктар чырылдайт, шамалдын үнү да кырылдайт, адамдын ою да арсак. Барытта туфли, адамдын ою да арсак. Барытта туфли, барытта. Хей! Мына. Муну эми азыр караңызчы мына. Жылтыраган көрдүңүзбү? Жакшы. Урматтуу айымдар, кулагыңыздарга күмүш сырга. Мынакей биз бүгүн биздин студияда Назель айым айымдарга эң керектүү, пайдалуу кеңештердин бирин көрсөтүп берди. Ал эми Назель айым бизге бир өзүңүздүн жагымдуу ырларыңыздан популярыңызды аткарып берсеңиз анда эфирдин аягында. Туфлиден баштайын. Ооба, жакшы болот, туфлиден баштаңыз. Саргайган сап-сап чөп, саргайган жол топ бурап, чырылдайт чымчыктар чырылдайт, шамалдын үнү да кырылдайт, адамдын ою да арсат. Барытта туфли, адамдын ою да арсат. Барытта туфли, барытта. Хей! Ушунча күттүрдүм түшүнбөйм билбейм, неге жалгызмын деп өзүмдү тилдейм. Ушунча күттүрдүм түшүнбөйм билбейм, уялбайм эми өзүм күйө издейм. Кайдасың, каяктасың, ош баткенде же таластасың. Кайдасың, каяктасың, айдасың же марстасың. Кайдасың, каяктасың, ысык көлдө же нарындасың. Кайдасың, каяктасың, ош баткенде же таластасың. Менин томпогум. Ай нене, ай келинге, ай кайнене, ай кайнене, мен да болом кайнене, ай келинге, ай кайнене. Албетте өнүңүзгө береке. Чоң рахмат. Ыраазычылык бүгүнкү маекке келип, макулдугуңузду берип, катышып бергениңиз үчүн мыкты лайфхак шоу болду албетте сизден. Элдин сыймыгына ээ болуп жүрө бериңиз, анда эмесе сизге эрки микрофон. Терең ыраазычылык билдирем. Ар бирибиз каалаган нерсебиз орундалсын, кыялдарыбыз орундалсын. Эң алгачкысы ден соолук, калганы баары болот дейт. Анан ар дайым баарыбыз аябай болуп жүрө беле. Сизге чоң рахмат, айтканыңыз келсин, чыгармачылык ийгилик. Дайым ушундай позитивдүү маанайыңыздан жазбаңыз. Ал эми бүгүн бизде конокто эстрада ырчысы, белгилүү оригиналдуу үндөрү менен жалпыбызга таанымал Назель айым болду. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Лайфхак шоу программасынын кийинки чыгарылышына амандашканча саламатта туруңуздар.